депутаттардың катышуучулары кыска менен эки эле нерсе жөнүндө айткым келип атат. Биринчиси, эмне үчүн курултай институту бизге керек? Эмне үчүн саясатчылар, мамлекеттик кызматчылар бул идеяны колдошу керек? Жана экинчиси, курултай институтун кура турган болсо кандай коркунучтар бар? Биринчиси, эгерде биз жакшы мамлекет курабыз дей турган болсок, бул бир эле кыргыз мамлекетинде эмес, жалпы дүйнөдөгү бардык мамлекеттерде эки нерсе аябагандай маанилүү: ал институттар, экинчиси баалуулуктар. Институттар деген бул мамлекеттик институттар болот: жогорку кеңеш, өкмөт, сот, прокуратура, коомдук институттар болот, ар кандай ассоциациялар же болбосо уюмдар жана улуттук традициялык институттар болот. Ал азыркы биз айтып аткан, сиздер чогулуп идея көтөрүп аткан курултай, аксакалдар институттары жана башка улуттун өзүнүн традициялык тарыхый өзгөчөлүгүнө жараша кандайдыр бир мамлекетке кошо турган салымын өнүктүрө турган институттар болуп эсептелет. Мен ойлойм, курултай институту ошол мамлекетти өнүктүрүүгө кошо турган улуттук институттардын бири деп айтсак мен жаңылбайм. Ал эми баалуулуктар болот. Баалуулуктар, мисалы, кыргыздарды айтканбыз, тил кесмек бар, баш кесмек жок. Бул баалуулук. Баш кесмек бар, тил кесмек жок. Кечиресиңер, бул биздин баалуулугубуз. Бул эмне деген сөз? Бул сөз эркиндиги. Кыргыздар дайыма ханына, башчысына же болбосо саясатта сын айткысы келсе, ушул сөздү айтып туруп, андан кийин сынды айтканда башчылардын бардыгы бул сөздү көтөрүп келген, чыдаган, азыркыдай болуп калмаган эмес, миллиондук сынга жыккан эмес. Же болбосо жана Уран мырза айтып кетти, чечтөө деген эмне? Чечтөө деген бул ошол айылдын уруунун бардыгы чогулуп алып, коллективдүү кеңешип чечим кабыл алган жер. Бул бардыгыбыз чогуу кеңешип чечим кабыл алды деген азыркы нерселер. Биздин традициябызда бар мунун бардыгы. Же болбосо курултай, өзүбүз айтып атканда ки, азыркы бул институт бардык мамлекет башчыларын, уруу башчыларын эл тарабынан контролдоого салым кошуп, бийликти эл контролдошу керек деген биздин тарыхый институттарыбыздан болуп эсептелет. Ошондуктан биз бардыгыбыз колубуздан келсе, саясатчылар, мамлекеттик башчыларыбыз, мамлекеттик кызматчылар курултай институтун киргизүүдөн коркпошубуз керек. Бул биздин мамлекетибизге жакшы гана нерселерди алып келгенге шарт түзөк десек жаңылбайбыз. Эми бирок биз баары бир коркунучту эске алышыбыз керек. Парламент, жогорку кеңеш, өкмөт бүгүнкү күндө кимдин алдында калды? Бардык Атамбаевдин ордунда отурат. Бирөөсү баш көтөрүп сүйлөй албайт. Бардыгы бүгүнкү күндө бийликтин алдына барып коркконунан, кошомат кылганынан, ал институттар жок болуп калгандан кийин айласыздан ушул курултай институтуна биз кайрылып келишке мажбур болуп атабыз. Ошондуктан биз коркунучту дагы эске алып, курултай институтун колубуздан келишинче механизмдерин, бийликтен эгемендүүлүгүн колубуздан келишинче сактаганга аракет кылышыбыз керек.